Токтогул райондук мамлекеттик администрациясы 2024-жылы жалпы 658 буйрук чыгарган. Аким 390, биринчи орун басары 150 токтом буйрук, орун басары Айна Нават кызы 109 буйрукка кол койгон. Мыйзам боюнча буйрукка аким, аким жок учурда анын биринчи орун басары, алар жок кезде гана акимдин орун басары кол коюуга укуктуу. Бирок Айна Нават кызы кол койгон учурда аким жана акимдин биринчи орун басары кызмат ордунда болгон. Акимдин орун басары Айна Нават кызы кол койгон буйруктардын дээрлик баардыгы буйрук чыгаруу талабына жооп бербейт. Буйруктун долбоорун даярдоо, аны макулдашуу жана тиешелүү документтерди тиркөө эрежелери такыр сакталган эмес. Ал өз ыйгарым укуктарын туура эмес пайдаланып, жарандардын аты жөнүн өзгөртүү боюнча буйруктарга кол койгон. Кадр маселелери боюнча Базар Коргон районунун администрациясынын аппарат кызматкерлеринин эмгек китепчелери талапка ылайык толтурулган эмес. 29 кызматкердин ичинен тогузунун эмгек китепчеси такыр жок. Аким бекиткен эки кызматкер квалификациялык талапка жооп бербейт. Мисалы, юрист кызмат ордуна ветеринар кесиби менен адисти дайын.